кыргыздар Америкадан эмнени үйрөнсө экен деп ойлойт элең? Кыргыздар Америкадан биринчиде кандай деген жашоо болгон көз карашын өзгөртчү деп ойлойм да. Анан кийин бизде Кыргызстанда тойлорубуз аябай көп да. Тойдо, например, той кылыш үчүн өзүң ресторандарга, например, 400 адам, 500 адам, 600 адам да бир күн той кыласың, ошол акчалардын баардыгы кетет. Анан, например, ошол акчаны таап келиш үчүн Москвага барып иштешет да. Мен Америкага келдим, Америкада көп тойлорго катыштым, американский свадьба деп коет, ошол свадьбаларга катыштым. Булардын свадьбасы аябай кандай тыкаан, биринчиден, и акча дагы көп кетпейт, акча деле көп кетпейт. Анан кийин кандай десем, өтө деле көп адам келбейт, и өзүнүн жакын адамдары келет. Мен айткым келет, акча табыш керек, үй салыш керек, но эки жак мындай кыргыздарды айтмакчымын да, только ошо акчаларыбызды тойлорго, башка нерселерге коротпастан, башка нерселерге да коротсок дейм да. Например, путешествие да, туурабы? Чын эле ата энелерибиз, туугандарыбыз баары чыгып, айланып келишсе, бир жылда жок дегенде бир ай, бир жылда бир жолу, жок дегенде башка өлкөгө, жаңы өлкөгө барып, жаңы шаарларды көрүп, таанышып келсе дейм да. Ошол нерселер биздин Кыргызстанда андайлар аз да, түшүнүктөрүбүз аз. Америкада ал деген нерсе, булар бир жылда бирден эмес, эки жолу чыгышат. Кээде 3 жолу деле чыгышат, но бирок 1-2 жолу чыгышат. Бир жылда башка өлкөгө барып айланып келишет да. Ошол жактарын үйрөнсөк деп ойлойм. Анан